жакшы кирип калппын. Түнү менен температура. Анан келбей эле койбойт белең жумушка. Келбей койго дары алып кетейин деп. Ага пайдасы тиеби процент? Жок, процент алган могу эс барып жакшы. Ушундан грипптен моуну ичип жакшы. Гриппке 2 күндө жакшы болгон мына. Могул жерде турат го. Эски бар, калкандын сүрөтү турат читтин. Сенин өпкөңө брахиарнийдагы чирик калган. Өпкөңө суук тийсе дагы сонун жардам берет могу. Главное иммунитетти көтөрөт. Ушуну ичсең 2 күндө сен көрмөң көрө жакшы болуп кетесиң. Ошону алып кетейин. Ооба, кандайсың, Саля? Жакшы болуп калдыңбы? Шүгүр. Аябай сонун. Мына эзип алып барып ичтим. 3 күндө уже нормал болуп калдым. Негизи тамагымдан кармап атканда кирипчи. Аябай сонун экен. Кофени иччи. Кофени. Энергия кошот сагачы. Анан кийин мунун составында энемен бар. Европада аябай тренд болуп. Ошол энеменди ичсең жашартат. Сенин кыймыл аракетиң, шамдагай, мындай шайдоолук болуп каласың да. Студент кездегидей болосуң да, ич ушун. Макул ичейин.